Бул деген бул маселе билесиңер бизнити 95-92 жылдан бери эле келе жатат, туурабы? Ошол эле жылдары чечип акча деле табылмак тозуш керек болчу өзүнүн жерлерин. Сейчас упустили момент, сейчас тяжело, очень тяжело будет решать. Я так думаю. Эми надо, конечно, консенсус. Бир жерди беребиз, бир жерди алабыз. Азыр көрүп отпайсың, мына баткен эл кыйналып отпайбы. Вот эл кыйналбаш үчүн надо приходить к консенсусу. Элдер да түшүнүшү керек. Например, менин жерим алып койду дегендей, бул исконно бир эле жер болгон. Ушуну мына Узбекистан убагында бөлүп алган, Казакстан убагында эле бөлүп, баарын тозуп эле акча табылып эле заборлорду коюп салган. Азыр без проблем. А именно биз Кыргызстан калып кеткенбиз да ушул жагынан артта. Билбейм эмнен. Это надо было еще вон 90-2000 жылга чейин эле решать этип койгондо бул маселе азыр болмок эмес. Я так думаю. Ну да, азыр эми Кудай буюрса болот го дейм. Мына азыр президент, председатель комиссии да по делимитации Ташиев. Жакшы иштеп атса, жакшы иштер, просто элдер түшүнүк менен должны подойти. Потому что они правильно сейчас жакшы-жакшы келе атат. Вот с Узбекистаном почти решили все приграничные вопросы. Азыр мына приграничный вопрос только с таджиками. Таджикистан деле кошунабыз да. Акырындан мирными путем. Эми могул стычка деген болгон боло берет. Эми бул мелкое. Надо в глобальном масштабе надо решать этот вопрос. Кытайга окшоп стена сала албайбыз, но хотя бы тор менен тосуп алышыбыз керек. Өзүбүздүн жерибизди ошол. Эми бул чек ара маселеси негизи бүгүн же кече эле чыга калган жок. Бул көп жылдан берки көйгөйлүү маселе. Тынчтык жолу менен гана чечиш керек. Тынчтык ушул биздин аткаминерлерден, то есть жогорудагы отурган адамдарыбыздын гана илимдүү, билимдүү өлкөдөн деңгээли менен эки мамлекеттин ортолугундагы сый урмат менен гана ынтымак жолунда чечилсе жакшы болот да. Биз ошону гана каалайбыз. Башка жол жок, ынтымак менен гана чечиш керек чек араны. Менин оюмча ошондой да. Чек арасында деле ушу биздин жетекчилердин мындай чечкинсиздиги, канча президент мындай канча президент келди, ошол бул чек ара маселеси бүгүн эле чыга калган жок да. Ошол союз тарканганда эле тактап алса болмок да. Андан бери убакыт болду, ал эмес, биз ошол чек арада канча чыр болсо дагы ошол эле губернаторго же министрге таштап кое деп жүрүп атпайбы? Мына 99-жылы Батканер окуясы болгон, Кыргызстандын эң бир чабал армиясы начар өлкө катары ошолор коңшулар бизди тоотуп атпайбы деп да. Буларда бийлик бат бат алмаша берет дейт, ишеним жок. Армиябыз эң начар. Анан кантип оңолобуз? Бул айтканда чечилбеген нерсе жок, чечсе болот да, эки жак сүйлөшүп да. Казакстан мисалы тосуп болду жаштакай, аякты карасаңар азыр биз жак тынч эле да. Мисалы Өзбекстан менен Тажикстан менен Кыргызстан араларын ошентип эле сетка тартып да. Бул канча жылдан бери келаткан нерсе, до сих пор эле битпей келет. Канча президент алмашты, бирөө да аны кылган жок мисалы, туурабы? Ошондой болуп атат азыр. Бул маселени чечсе болот мындай. Азыр мынчалык жерде эле талашып урушуп атышпайбы? Чечиш керек да, муну тез аранын ичинде чечиш керек. А буну бул иш токтобойт, уруша берет. Эки жак кайра эле ушундай талаш боло берет. Татынакай сетканы тоссун эки жагы болду. Эчким тияка өтпөйт, бияка өтпөйт. Бар экен арасында мындай айылдарды аралап кескен өткөн. Аны эки жак келишип, мисалы биягынан биртике жер берип, тиги жерди бизге киргизип, ушундай кылып чечсе болот да. Бул башчылардын иши э? Башчылардын, эми биздин чоңдору деле билбейм кандай иштеп атышат. Мен мисалы канча президент иштеди, ушул чек араны именно ушул чек ара боюнча эч ким эме болгон. Качан биздики ызы чуу болуп бири бирин өлтүргөн да, мына чуркап калышты азыр эчтеке деле мындай. Азыр деле мисалы эчтеке кылган жок, сетка да тосулган жок, эчтеке кылган жок. Өткөндө ызы чуунан канча адам өлүп кетти, азыр жөн эле баягы сөзсүз эле элди токтотуш эле болду ошону. Мындай эме жок да. Мурдага караганда азыр чечилип атат да. Мурун 30 жыл чечилбеген нерсе азыр кичине кичинеден аз да болсо дагы кичине чечилип келе атат. Жакшы Ташиев кичине иштеп атпай. Мурункуга салыштырмалуу эми азыр чечилип келатат да. Чек арачыларды карап атат.
чегер маселелерин барын чечип атат ишке. Жакшы эле? Ал мурунку караганда. Чегерден чече албай жатпайбы? Биз чегерада жашайбыз негизи. Ошол бойдон эле турат. Биздин айыл мисалы чегерада бир канал бөлүп турат да. Разаков айылы Лейлек району. Ошол боюнча эле эч нерсе аракет кылган жок. Чече албайт го дейм ал жакта. Эгер чечсе эл дагы тосуп алганга даяр да ал жерде айылдагылар. Эми ал ташиев чече албайт экен. Ташиев чече албады мисалы. Жапаров барып келди, андан дагы дайын жок болуп атпайбы. Ушул Жапаров эле чечиш керекпи өзгөчө? Мен ошентип эле ойлойм да. Ташиев барып жаңжалды тутанты. Бийлик чек ара маселесин менин оюмча азыр чечилбей эле турат. Эч кандай чечилбей эле турат. Муну үчүн мына Садыр Жапаров Душанбайга да барып келди, Рахман менен да жолугуп келди, бирок мындай эч кандай жыйынтык чыкканын көрбөй турабыз. Ал барып келер менен мындай мына чек арадан атышуулар болуп атат, өлүмдөр болуп атат. Анан менин оюмча азыр мындай туура кадам боло элек болсо дагы мындай чечилбей атат. Ошол аскерди күчтөш керек. Аскерди багыш керек жашылап. Өстүрүш керек аларды. Подготовка кылыш керек аскерди. Азыр аскер келгенде эчтеке кылбайт да. Барып пол жууп эчтеке кылбай эле же БТРдин айдалбайт, же БТРга соляркасы жок. Баягыда бурул албай жүрүш. Же техникабыз жок. Менин оюмча эми бул биринчи очередь Россия. Бул биздин өлкө илгерте деле биз бул кандай десе бул биздин тарыхыбыз бир Россия менен. Биринчи очередь стратегический мамиле Россия менен түзүшүбүз керек. Ошол сыяктуу эле башка мамлекеттерден менен дагы биз өзүбүздүн тышкы саясатыбызды обязательно жүргүзүшүбүз керек. Ошол. Со всеми надо дружить, с соседями надо дружно жить. Соседям. Казахстаном пример алышыбыз керек, Россиядан пример алышыбыз керек. Анан слишком далеко не будем ходить, мына ближний эле соседтер. Казахстан, Узбекистан кандай өнүгүп атат. Даже мына эмне Таджикистан деле кандай өнүгүп атат. Вот, а биз заторможен сидим. Государство у нас, государственная власть не работает. Я так думаю. Если мындай народ деле законопослушный болот, если власть будет правильно работать. Все дело только вот верхушка, руководство, жакшы иштесе эле калгандар баары жакшы кетет деп ойлойм. Ошол ачык иштеш керек, ачык айтым. У нас все закрыто болот. Надо открыто работать. Ошол. Эми негизинен биз чектеш мамлекеттер жакындан ала келсек Өзбекистан, Казакстан. Анан эң эле мен ойлойт элем өнөктөш мамлекет катары Россияны ойлойм. Россия менен өнөктөш мамлекет болсок стратегиялык жактан эч кандай жаңылышпайбыз да биз. Анан бул ошол негизинен эң биздин партнерибиз Россия болуш керек да. Менин оюмча. Россия менен да азыр анан Турция менен дагы болот деп атпайбы өнөктөш. Ошол эле да. Россия менен эле да. Анан башка мамлекеттер менен деле өнөктөш болсо жакшы. Эми орустар менен эле кызматташаш керек. Болду башка өлкөлөр менен зачем? Эми орустар чоң держава да. Баягы илгертен союздагандан бери ушу орустар менен биргеликте эметип келгенбиз. Эми орустарга орустар болбосо билбейм, Кытай эч жагыла басып алмак да бизди. Ошо орустар менен эле дейм. Эми бул Казакстан, Өзбекстан алар эми көрүп атпайсыңар Таджикстанды.
Эң биринчиден Россия бизге эң ыңгайлуу, удобный, жакшы. Анан Түркия, Казакстан, Өзбекстан дагы эле жакшы. Ушулар эң жакшы пайдасы тие турган мамлекеттер ушулар да бизге. Бая митип коет го, бир тууганын соседиң жакшы. Соседиң. Мисалын казактар менен, Өзбекстан менен, Тажикстан менен, түрк менен ушулар менен жакшы болуш керек. Бирок Кытайдын кереги жок. Мен каршымын. Эл бою каршы. Казакстан менен, Өзбекстан менен. Эми границасы ошол туш келип атат. Тажикстан жаап эле койчу. Кереги деле жок. Ал жакта Россиянын кызыкчылыгы болуп, ошо Путиндин кызыкчылыгынан уш чыгып кетти да. Менчи ошо Турция менен эле мамиле кылган жакшыбы деп ойлоп атам да. Конечно, бро. Турция менен.